Туугандар, ассалому алейкум! Бүгүн 8-март 2025-жылы, саат 2:00. Бул болсо Жалал Абад областы, Кочкор Ата шаары. Банктардагы жана акча алмашуу жайдагы рубль, доллар, евро боюнча маалыматтар беребиз. Бизди колдоп, лайк басып, жакшы комментарий калтыргандардан Алла ыраазы болсун жана бизди кайсыл жерден көрүп жатканын сөзсүз түрдө жазып коюшту унутпаңыздар. Ош Бишкек трассасы. Туугандар, ассалому алейкум! Бул Кочкор Ата шаары, Жалал Абад областына караштуу. Ушул жерден 6 сотик участка срочно сатылат. Бул эски коммунизм участка болсо, мектеп, садик, центрде жайгашкан, 6 сотикти түзгөн тегиз жерден, газы бар, суусу бар, свети бар. Туугандар, бар жогу ыңгайлаштырылган. Ушул Ош Бишкек трассасынан киргенде бир 500 метрге жетпеген жерде жайгашкан. Телефон номерлер видеонун ылдыйына калтырамын, байланышка чыккыла, шашылыңыздар. Ээсинен дагы кеңири маалымат аласыздар, бар жогуну айтып берет. Туугандар, Кочкор Ата шаары. Акча алмашуу жайда доллар 87,63 болсо, евро 91, рубль 0,97ден алынса, сатылышы 0,99, суму 152, казак теңгеси 0,15. Бүгүнкү күндө бир гана Дос Кредо банк иштейт Кочкор Ата шаарында. Доллар 87,30 болсо, евро 93,90, рубль 0,97ден алып, 0,995дан сатылууда. Башка жерлерде рубль канча, билгендер комментарийге жазып коюшту унутпаңыздар.